Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, амма бад. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандар. Биз өзүбүздүн ошо Лейлек сүлүктүү долбоорунун алкагында биз ошо Лейлек районуна келгенбиз. Биздин бүгүнкү ошол эфирге тартыла турган устазыбыз, дамлабыз. Экөөбүздүн устазыбыз бир. Молла Кайнар дамланын эң ишенген шакирттеринин бири. Анан дагы эң негизи мындай эскертип кете турган нерсе, мына бизде кыргыздар бүт Тажикстанга, Исфара шаарына барганда, ошол биздин ошо кыргыздарды караган энебиз деп туруп белгилүү, ошол Исфарада жашап калган кыргыздардан, кыргыздар баардыгы ошол дамлалардын үйүндө жашаган, барып көпчүлүгү барып жашаптыр ошол жерде, центр болуп, анан башка үйлөргө бөлүнүп кеткен. Эми баарыбыз билебиз, ошо Исфарага барганда ошо тажиктер дагы кыргыздарды алып туруп, үйүнө жашатып, бекер карап, тамак ашын берип, кийим кечегин жууп, бекер караган да, ушундай бир динге кызмат кылган. Эми ошол эле маселе мына бизде Лейлекте дагы болгон да. Ошол мен мындан бир канча жыл мурда ошол энебиз өтүп кеткенде, устазым раматылык Молла Кайнар мен энемдей эле болуп калган, мен ошонун үйүндө жашаганмын, мен жетишим керек, жаназага жетишпей калбайын деп туруп, ошо сүлүктүнүн имамы ошол убакта Муса жолдош деген ошо биздин шакиртибиз эле, ошол дамла, мен сизди өзүм алып барам десе, болбосо шашып келип, ошол жерде өзү кичине буттары жакшы иштебей калган, машина менен келип, ошол жерде бурулуштан бура албай калып туруп, каналга түшүп кетиптир дамла. Биз как раз Бишкектен жетип келдик, келсек, ошол жерде каналдын ичи менен айдаптыр, баягы төрт дөңгөлөк да жарылып калыптыр. Но чоң таш бар экен да, болбосо аягына чейин мен айдамакмын дейт да. Ошондо дамланы чыгарып алып, кийин машинесин чыгарганбыз да. Ошондой бир кыргыз үчүн мындай, кандай десем, бизде ат көтөргүч эмгекти кылган ошол кыргыздардан, ошо кыргыздарды карап, ошолор дин илимин ачышына себепчи болгон, ошол биздин, кандай десем, ошол үй бүлөнүн уулу десек болот же болбосо ошол бүт устаздардын ошол тузун дамы тартып, ошол жерде жашап, ошолордун бир дубасы тийген дамлабыз Ибрахим дамлага келгенбиз. Анда сөздү Ибрахим дамланын өзүнө берели. Кудайым буюрса, ошо кантип Тажикстанга барып жашап калды, өзү негизи бул Лейлектин кайсы айылынан, ошол жөнүндө кеңири өзүнүн айтып берсин. Саламу алейкум рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дамла, кандайсыз, жакшысызбы? Алхамдулилlah, Кудайга шүгүр. Анан биздин мурдакы долбоорлор, ошол эфирлерди көрүп жүрсөңүз керек. Анда өзүңүздү тааныштырсаңыз, өзүңүз, атыңыз, ошол Лейлектин кайсы айылынан болосуз, ошо ичкиликтердин кайсы уруусунан болосуз, анан калган суроолорду бере беребиз. Бисмиллахир Рахманир Рахим. Алхамдулиллахи Раббил аламин. Вассалату вассаламу ала расулина Мухаммадин ва алихи ва асхаби ажмаин. Амма бa'д. Ассаламу алейкум, Ниметулла дамла, кош келипсиз. Биринчиден, мана ушу долбоорду баштап, Лейлек сүлүктүү молдолоруну баардыгыны элге таанытып жатасыз. Алла сизден ыраазы болсун, кызматтарыңызды Алла кабыл кылсын. Мен өзүмдү айтсам, мен Кадыров Ибрахим, 1957-жылы төрөлгөнмүн. Биз атамдар ошо мурда кыйынчылык убакыттарда, согуш жылдары ошо Тажикстанга иш издеп түшүп кетишкен да. Өзү негизи Лейлектин кайсы айылынан болосуздар? Негизи Лейлектин Өзгөрүш айылынан болобуз. Өзгөрүштөн. Өзгөрүштөн болобуз. Атам ошо Өзгөрүштө туулуп чоңойгон. Кийин ошо согуш жылдары ошо Тажикстанга иш издеп барып, ошол жакта мал багышып, кой багып жүргөн. Өмүрү койчулук менен өттү атамдын. Ошондо мен дагы ошо Тажикстанда төрөлгөнмүн. Тажикстанда төрөлүп, ошол жакта чоңоюп, ошол жакта жашап калганбыз. Кыргызстанга жакында эле келдик. Атам ошо Кадыров Шайдилла, 27-жылы төрөлгөн, азыр дагы тирүү көзү. Машалла, быйыл 100гө. Быйыл иншалла 100гө 100гө кирип атат. Камари менен 102 болду. Камари жыл менен. Хижри эсеп менен алган. Хижри эсеп менен. 102. 102 Машалла. жашта азыр. Аллах өмүрүңө Жакшы, береке берсин. Иншалла. Анан ал жерде жанагы Тажикстанда бүт эле баардыгы ошол Тажикстан, Исфара дегенде эле ошо сиздерди таанып калган да. Баягы жерде, мындайча айтканда, баягы кыргыздардын центри болгон экен да, баары ошол жерде жатып, эс алып, анан кийин таркап кеткен экен. Ошол жердеги эмелерден айтып берсеңиз, окуялардан. Ошо биз эми ошо Тажикстанда жашап жүрдүк. Мен 9-10 жашка киргенимде, эсимде бар, биринчи ошо энем алып барган бизди бир молдонун үйүгө. Бир коңшум менен, досум менен экөөбүздү алып барып, ошо молдого табышырган. Молдонун аты, өзүңүз айткандай, устазыбыз молдо Зулкайнар дамла. Бизде ошо бир көчө ылдыйракта жашап жүргөн Исфарада. Бул киши өзү сүлүктүүлүк болот. Эми кийин билсем, ал киши ошо барып окуп жүргөн экен да, ошо жерде, молдо Абдисами дамлада. Квартирада турган алар, а? Бош бир, ол дагы бир кыргыздын үйү, падачы болгон, ол падаханада жашаган, үйү бош турган, ошол жерде жашап аткан. Машалла. Бир үйдө моло Зулкайнар дамла, бир үйдө моло Малик дамла жашачу. Моло Малик Абдуманап кардын атасы. Абдуманап кардын атасы моло Малик дамла дагы ошол жерде жашаган. Эки коргон эле, экөө катары. Ошондо бириде моло Малик дамла жашачу, бириде моло Зулкайнар дамла жашаган. Анан ошолорду, энди ошолор ошол жерде окуп жүргөнүн энем билген экен. Энем бизди алып барган окутам деп. Моло Зулкайнар дамла семьясы менен жашап аткан, балдары, эки үч баласы бар эди ошондо. Негизи энди энем ошол убакта, энем деле жаш болгон. Аны союздун учурунда энди ошондой тыюу салынган, эч ким бир окуган жер жок. Аны энди энем билгени, менин таятам дагы молдо болгон. Чоң молдо болбосо да, жакшы эле сабаттуу молдо болгон экен. Ошондон энди энем көп нерселерди уккан экен. Хадистерди, башка немелерди, намазды жакшы билет эле, окучу эле ошондо эле, жаш убагында эле. Ошондон анан энем алып барып бизди моло Зулкайнарга тапшырды. Ошо кишиде окудук. Биринчи, ошо биринчи сабатыбыз моло Зулкайнар дамлада чыккан. Ошо Куран маалим санынан баштап, ал убакта китеп деле жок. Маалим саны моло Зулкайнар дамла бизге колдо жазып берген бүт. Дептерге жазып берет эле. Анан биз келип дагы өзүбүз көчүрөт элек, жазышты үйрөнүп, толук маалим саны, мабдал кыраат, сарф, буларды бүт кол жазмадан окуганбыз. Китеп жок болчу да. Кол жазмадан жазып, даярдап, ошентип окуганбыз. Моло Зулкайнар дамлада ошо Куранды окудум. Мабдал кыраат, сарф, кийин хадистен дагы окудум ал кишиде, мишкаттан баштап. Ошондо биринчи устаз. Мабдал кыраатта колдо жазып окугансыздарбы? Колдо жазган. Үчөөнү дагы. Үчөөнү дагы, китеп жок болчу. Китеп жок, жазып оку. Анан көчүргөн китебибиз да бирөөнүн дептери. Дамланын өзүнүн дептери болсо керек. Аны бизге берип койгон, биз аны көчүрүп алып дагы колдо көчүрүп өзүбүзгө көчүрүп алабыз. Күндө ошентип сабак. Ошол жазганда өзү мээге жакшы сиңет экен да, дамла. Байкайсызбы ошону? Ошондо. Жөн окуганда жөн эле кетип калат экен. Ошону жазсаң, бир башкача таасир болот экен да. Кичине мээнет кылып. Ошон үчүн азыр медреседе да мен жаздырам бүт. Ушу мабда кыраттар, сарфтар жаздырабыз да. Болбосо китеп көп, толук китепте беребиз да, аны жаздырабыз мажбурлап. Жазган пайдалуу да өтө. Аны жазышты да үйрөнөт. Кийин өзүгө да жакшы түшүнүктүү болот да. Ошентип биринчи устазыбыз моло Зулкайнар дамла. Ошондо ал кишилер моло Абсами дамлада окуп жүргөн экен өздөрү. Анан биз ал кишинин үйүгө барып, кечкурун сабак алчу элек. Ошондо сиздер мектепте окуганда? Мектепте 10 жашар, 9-10 жашымда эле ошо баштап. Ошондо 67, 68-жылдар экен да. Ошондой. Биздин айылда эми баягы өзүңүз айткандай, ошол жерде көп молдолор окуп жүргөн да. Мана моло Абдисами дамла бар эле, бизден кийинки айылда, Күлкент деген айылда өзү турган. Анан ошо бизди дамлалар бетен Кыргызстандан, ошо моло Зулкайнар, моло Абдималик, моло Кудайкул дамлалар барып биринчи сабак алган да ал кишиден. Окуп жүргөн. Анан ошо биздин айылда жашап калган берги окуучу молдолор. Ал жерде кийин моло Шакир дамла дагы болчу. Моло Шамси дамлалар бар эле. Ошолор дагы баардыгы ошол жерде, ожерада отуруп жашап окуп жүргөн. Биз ошолор менен бирге эле чоңойдук, мындай күндө эле кечкурун ошолор менен бирге элек да. Кийин наху сабагы өткөн убакытта моло Шакир дамлада окуп калдык биз. Моло Шакир дамлада ошо нахвини ошо кишиде окудук, ошол жерде, ушу биздин айылда. Дурус нахвия, кофия баштап койдук. 73-жылы моло Шакир дамла кетип калды ал жерден. Өзбекстанга кетти, өзү ошо Өзбекстанда үй жай кылып, ошол жакта жашай турган болуп кетти. Мен 74-жылы мектепти бүтүп, моло Шакир дамланын артынан бардым дагы. Сонда сиз мектепти бүткөнчө эле наху сарфты бүтүп койгонсуз. Ооба. Машалла. Кафияны бир жолу окуган элек, бирок жакшы түшүнбөдүк, жаш элек. Демек, ошо мектепке окуп, түштөн кийин ошо илимди ала берген экенсиз да, ошо жаныңызда да бүт дамылалар. Ошо кеч шамдан кийин дамылага барабыз, күндүзү мектепке барабыз, түштөн кийин ойнойбуз, ошентип эле сабак даярдап, түндө бирок ошо дамланын алдына барып сабак алат да. Түндө барабыз, күндүз барбайбыз. Кийин 74-жылы мен мектепти бүтүрүп, июнь айында Ферганага бардым. Ал Шакир дамла ошол жака кеткен эле. Ферганага барып, кийин ал жерде ошол жылы дамла үйлөндү. Молла Шакир дамла үйлөнгөндө да ошол жерде биз бирге болгонбуз. Ал жерде Молла Мухтар Али деп дамланын кайнысы бар, Молла Шакир дамланын өзүнүн кайнысы. Молла Ахун дамла окуучу эле. 74-жылдары. Ошо. Молла Ахун дамла ошондо Шакир дамланы алып атасыздар баардыгында чогуу. Молла Ахун мурда ошо биздин айылда эле окуп жүргөн. Кийин Молла Шакир дамла менен бирге кеткен да. Ошо кайнысы да бар эди, баардыгы ошо биздин айылда жүргөн. Кийин дамла кеткенде кошо алып кеткен да аларды. Анан мен мектеп бүтүп, кийинки жылы баргам. Ошентип ал жерге барып бир жыл окудум. Кафияны дагы бир эки жолу кайталатты дамла, кайталадык, жаттадык кафияны жакшылап. Анан мухтасар окугула деп мухтасарга салды. Мухтасар бир жарым болгондо, анан мен ал убакта энди армияга барбаган адам жок эле. Военкомат чакырып калды. Ошол мен келип, анан мен кайтып келе бердим. Армияга кеттик. Ошентип анан армияны бүтүрүп келдик. Армияны бүтүрүп келип, 78-жылы келдим армиядан. Шакир дамла баягы кафия менен талхиска катуу маани берет эле, билесизби? Молла Шакир. Бул завод сыяктуу, бул жерде заводду кандай иштей турган болсо, сенин ошол эмең, кафияң менен талхисиң да ана ошондой иштеп туруш керек. Молла Шакир Салыштырат эле, ооба. Алла ыраазы болсун, өтө сабакты катуу берет эле. Ушундай түшүндүрүп берет эле, мындай түшүнбөй калсаң, өзүңдү карап туруп эле билет да. Түшүндүңбү дейт. Мындай ойлонуп калсаң, түшүнгөн жок деп кайта айтат эле. Көрүнүп турат, түшүнгөн жоксуң баары бир дейт да. Түшүнгөн жок деп кайра айтып берет да, зерикпейт эле эч качан. Ошо дамланын өзү сабагында отуруп эле сабак даяр болот эле да. Ушундай түшүндүрүп айтат эле. Битте замирди да калтырбайт эле да. Ошо замирди да түшүндүрүп берет да, бул замир кайда кайтат, неме деген. Каяка, кайсыга байлайбыз? Кайсыга байлайбыз, ошолорду ушунчалык эчтекени өзү түшүнбөй, бир кичине өзүгө шек болуп калса, шархын ачып алып көрүп, анан дагы кайра айтып берет. Ошондой. Өтө сабакка катуу турат эле да мына. Бир күн сабак калтырбайт эле да. Армиядан келгенден кийин келишим менен эле үйлөп коюшту. Анан жүрүп, эми дагы окуш керек. Жүрсөм, айылга бир күн неме келип калды. Дүйшөмбүдөн Молла Абсаттар дамла келип калды. Исфарага. Исфарага. Ошо Баткенге келген экен туугандарга, анан кайтып жөнөгөндө Исфарадан самолет болчу да. Ошо самолетко кетиш керек. Анан ошо биздин айылдан бир тажик бала дагы дамлада окуучу эле. Ошолордун үйгө түшүп калды. Олар чай берели деген экен. Биз коңшу да. Анан бардым. Мен Баткенде дагы бир досум бар, Рабат Молла Эшим деген. Эшим дамла. Ал дагы ошол жакта окуп аткан. Анан ошо ол дагы кошо кетип атат. Анан Дүйшөмбүгө. Дүйшөмбүгө кетип атат. Ошол анан тажиктин үйгө бардык. Ошол жерде чай ичип, анан мен досума айттым, мен дагы барсам кабыл алабы дамла десем, айтып көр да деди. Бир топ аксакал отурат. Бир 10 чакты киши да. Баардык аксакалдар сакал коюп алган. Көрсө жаш эле экен, сакал бар. 50-60тагы эле адамдар экен. Анан өзүм айта албай, баягы досума айттырдым, айт дедим, дамлага айтчы. Десем, анан айтты. Айтса, дамла айтты. Макул, кабыл алабыз го, жай көрүш керек да деди, о жатаканага жай көрөйлүк. Жай болуп калса макул деди да. Жанында отурган аксакал айттым, ушу бала барса мен алам үйүмө деди. Кулдук деп, анан болду, жай болду, бара берейин деди. Субханалла, карасаңыздар, Аллах үчүн окуса эле болду, мен даяр деп, ошо моментально квартирага өзү кабыл алып атат. Жатакана, тамак ашы бекер. Ошо мусапир эле жерде ошо айтты, бул бала барса мен үйүмө алам деди да бир киши. Кийин билсем, ал адам аты Топчубай аке экен, Молла Сиражиддиндин атасы. Кулбаев Сираждин атасы. Машалла. Сираждин өзү биз жакта окуп жүрөт. Исфарада окуйт. Исфарада окуйт, Молла Сабыр да окуйт да бизде, биздин. Анын атасы сизди кабыл алып атат. Анын атасы мени кабыл алып атат. Машалла. Анан кийин бир аптадан кийин бардым. Анан бардым, о ожураканасы бар экен, ожурасында жети сегиз бала бар, үстүгө мени да кошуп алды. Анан ошондо кийин ошо дүйшөмбүгө барып, Мола Абсаттар дамылада кийин фикхти окудук, мухтасардан баштап. Ошо азыр сиз менен кошо жаткан ушу жети сегиз балдар кимдер? Азыр барбы биз тааныгандар? Ал балдар эми көбү мына жергеталдык балдар эле, азыр Бишкекке келген. Битте Расул дегени бар, азыр ошол Василевка дейби, каякта, кайсы айылда Расул деген бала бар. Анан бир Рахматулла деген бала бар эди, өтүп кетиптир ал. Анан Файзулла деген бар, жергеталдык, ал көчүп келе элек. Ошо бир анан лакай балдар бар да, Моло Ниязкул деп, азыр ошо Коргон Төбө жакта чоң молдо болгон ишан. Бизде лакайлар көп окшойт эме да. Лакай көп эле да ал жерде. Туугандар, ошо мына Тажикстанда, бизде Кыргызстанда дунган дегендей, Тажикстанда ошол лакай деген улут бар. Ошо кыргыз менен өзбектин ортосунда сүйлөйт да баягыларчы, сөздөрү окшош бизге. Ошо ошондой. Анан ошол жерде эми бизде бир ожурада эмес, башка ал жерде почти баардык эле үйлөрдө балдар бар эле да. Ол дамланын өзү Кыргыздар. Өзүнүн туугандары экен да, бүт эле бүт туугандары да баардык эле үйлөрдө. Ошондо биз бир жыл ошо кышта санадык, 80 бала окуп аткан. 80 бала. 80 бала. Айыл кичине эле өзү, 40 кожолук айыл болгону. 40 үй бүлө. Ошондо 80 бала. Анда кыргыздар жашайт бүт, 40 кожолук. Баардыгы кыргыз, дамланын өзүнүн туугандары эле баардыгы. Ошо Абсаттар дамла сабак бергенде туугандары баардыгы элдерди үйүнө кабыл алып туруп, балдарды бекер жаткырып, тамак ашын берип баккан экен да. Мына динге болгон баардыгы мына бекер. Курманчылык. Анан бизде азыр мына дамла айтып кетти, ожура деп коет го, бул арабча хужра, бөлмө деген сөздөн алынган, туугандар. Ошону мисалы бизде Баткен тарапта ожура деп коет, хужра дегенден келип чыккан. Ошо бөлмөлөргө ошо талабаларды, студенттерди жаткырып окуткан да. Баардыгы бекер болчу. Ошондо окуган балдар азыр Шабан ошо бир медресе сабак берет, баягы Раматылык Садыр дамланын медресесинде сабак берет. Адхам деген молдо бар, о Юревкада. Ошолор ошол Мизроб деген көч. А Мизраб дамланы тааныйм мен. Васильевкада. Ошо бирге окуганбыз баардыгыбыз. Чогуу окуган экенсиздер да Мизраб дамла менен. Ошо Дүйшөнбүдө бир 2,5 жыл жүрдүм. Үй бүлөлүү болгондон кийин. Үй бүлөлүү болгондон Үй кийин. бүлөнү таштап кеткенсиз. Таштап кеткенмин өзүм барып. Жок, азыр үй бүлөлүү болгондон кийин баягы жашоо турмуш иш үчүн болсо кетет, анан жөн эле окуйм деп кетпесе керек азыркы заманда. Алла ыраазы болсун, дамла бир курмандык кылган экенсиздер да ошол маалда. Ошо фикти кийин ошол жакта окудук да кийин. Абсаттар дамлада. Абсаттар дамлада окудук. Шарукая, Хидая, фараиздерди ошол жерде окуп келдик анан кийин. Ошол ошону окуганыбыз энди ошол эле. Кийин кайтып келип, анан союздун учуру болгондо келгенден кийин атам баягы айттым, койчу эле, чабан эле. Атамда жакшы шериктер аз болуп калган экен, жок болуп калган экен. Атама кошулуп, анан кой бактым. Бир 10 жыл кой бактым, таксыр. Илимди алып келгенден кийин. Алып келгенден кийин. Бирок ошондо да үйүбүздө, ожурада балдар бар болчу да. Сабак бересиз. Мен сабак берем, анан Моло Сабырдан мында сабак берет, экөөбүз. Ал баткендиктер Моло Сабырга алып келип берет, лейлектиктер мага алып барат. Экөөбүз ортодо. Тааныштар, туугандар. Туугандар апарат, ошо ортодо экөөбүз сабак бере беребиз. Кечке талаада кой багасыз, кечинде сабак бересиз. Ошондой. Анан талаада да энди көбүдө далада калып ам кетем. Буякта Моло Сабырдан мына көбүнчө сабак берет. Келгенде мен да сабак бере берем, ошентип. Мана ушу көп балдар окуган биздики да. Анан ошо мурда баягы Моло Шакир дамла, Моло Зулкайнар дамла жүргөн убакыт дегенде, ошо баягы башта айтып кеттиңиз, ошол жерде ожура болчу биздикиде. Моло Абсами дамла биринчи, мен ожуранын баштан айтып берейин. Ошо окуп жүрөбүз. Биз Моло Зулкайнар дамлада окуйбуз, алар Моло Сами дамладан сабак алат. Моло Сами дамла ошо келип, ошо кишинин үйдө же башка бөлмөлөрдө сабак берет. Аны көрүп жүрөбүз бирге эле дамла менен. Анан бир күн Моло Зулкайнар дамланын үйгө сабакка барсак, бир өзбек бала отурат. Өзбек бала келип туруп, Ферганадан. Келген экен, ошо малапсаны дамылага алып келген экен. Анан дамыла ошо Зулкайнарга берипти, сени окут деп. Анан бир эки күн ошол жерде барсак, ошо дамыланын үйүндө отурат окуп. Кийин Зулкайнар дамыла айтты, энеме айтты: «Ушуну сиздер карабайсыздарбы?» — деди. Энем «Макул» деди. Алып келдик. Биринчи ошо бала бизге келген Мола Абдырахман деген 70-жылдары ошо биздин үйгө келип турду. Ошондон башталган оожура. Башталып кетти. Биринчиси. Азыр ошо Мола Абдырахман менен азыр да катташабыз. Машалла. Алты Арык районунда турат. Быйыл деле барып келдим. Ака укадай бир тууган болуп калганбыз, баарыбыз, семьясы менен баардыгы тааныш. Эми ошончо сиздердин үйүңдөрдө жашаса, эне бала деле болуп калса керек. Ошо биздин үйдө ошо бир 10 жылча жүргөн, көп жүрдү. Айылдагы тажиктер ону Шайдыл аканын баласы дейчү эле. Анан өзбекче сүйлөйт десе, мурда бир өзбек аял алган экен, ошонун баласы. Айылда ошентип жүргөн да, таанышат адамдар. Кеткенден кийин айтып атпайбы, бир шопур бар эле бизде, койчуларга неме каттаган машина да, шофер. Ошо Абдырахман аба менен жуда калың эле да. Анан ол кетип калса, кийин эмнеге кетти ол деп сураса, кийин билипти да. «Мен Шайдыл аканын баласы деп эле жүрдүм эле ушул убакка чейин», — дейт. Көрсөм, окуган эле келген экен бала. Көрбөйсүздөр, ушунчалык деңгээлде баягы карым катнаш болуп, ата баладай болуп, ошол койчунун баласы деп эле жүргөн экен да. Анан Ибрахим дамланын ошол кенже иниси Шамсы менен мен дайыма чогуу иштейбиз. Ошол 30 жылдан бери чогуу сабак беребиз. Ошо бир туугандай болуп калганбыз. Ошол себептен мен дамланын энесин Айша эне дегеним дагы ошонон да. Шамскары бул сүйлөп берсе керек мурдагы эфирлерде. Эми бул Бишкекте иштейт да. А биз бул жерге атай келгенибиз ошол айылда, Лейлек районунда келген, келип туруп дамлаларды Бишкекке бара албайт, ошол бул жерде тартып атканыбыз дагы ошондон. Анан ошондо канча жыл бияка келгичеңиздер эле үйүңүздөрдө шакирт кармадыңыздар да, а? Ооба, биздин үйдө ошол шагирттер көп турган. Ошо баары таркап кеткиче эле жүргөн да. Ол жерде мисалы ошо белгилүү молдолорду айтайын. Мологазы дамыла Бишкекте бар. Кайсы Молдогазы? Баткендик Зияевби? Баткендик Зияев Мологазы дамыла. Сиздердин үйүңүздөрдө жашаган. Жүргөн. Мола Надыр дамыла биздин үйдө да турбаса керек, ошо коңшу үйлөрдө турганда, бизден башка да оожура көп да. Мисалы, тажиктердикиде да бар эле ошо мола. Сиздер тажик кыргыз аралаш эле, баары бир туугандай жашагансыздар. Аралаш эле. Баардык үйдө шакирт кармайт. Энди ошо Мола Абсами дамыла өзү тажик да, баардыгынын устазы тажик. Анан энди көбүнчө кыргыздар барып окучу эле. Ошон үчүн бери кыргыздардын үйлөрүндө көп бар эле. Экинчи анан ошо тажиктер дагы бар эле. Тажиктерде окугандар бар эле да. Эми бар, рахматулла, тажиктин үйүндө жашаганбыз десе эле да. Али Кары тажиктин үйүндө, менин коңшум үйдө жашаган. Алар да катташып жүрөт, ошо барды келди кылышат дагы эле. Ошондо мен эме таң калганым, ушул жерде сатпайт экен, айтпайт экен да бири бириге. Жок. Рахмалы Али Кары айтканын билем да. «Атам мени көргөнү барып туруп, ошол жерде бала бар эле десе, айтпаптыр», — дейт да. О түштө барган, кечке чейин жүрө бериптир ошол жерде дейт. «Кийин мен эшикке чыкканда көрүп калганмын», — дейт да. Баягы жерде айтчу эмес экен да, «менде бала жашайт» деп туруп. Айтпайт. Сыр болгон экен да. Карасаңдар, динге болгон баягы курманчылык. Ошо мисалы тажиктердин кээ бирде оожура бар, ошол жерге кирип чыгып жүрөт. Эч ким иши жок. Кыргыздар эми биз ошол жерде бир 15 үйлүү кыргыз бар. Ошон үчүн баягы келген кыргыздар да кыргыздыкка келген деп коебу, эч ким иши жок. Мен бир окуяны айтайын. Бир жерде той болуп аткан, адамдар отурат, тажиктер эшиктин алдында катар тизилип отуруп алат да. Мола Зулкайнар дамыла келип иштейт, немеде, пожарныйда иштейт. Формалар кийип алган, шапкалерди пожарный формасы кийип алган. Иштен кайтып келе жаткан, көчөдө той болуп атат. Токтоп, тойго кирип, аш жеп чыгыптыр да. Чыгып кетип атса, бир киши «Мага кыргыз кийим» деп сураптыр. Сураса, бир бригад бар эди, Ша Юсуф деген. Жанында отуруп, «Ишиң немеси ону менен?» — дептир. Жүргөндүр да, он өйтө кыргыздын тууганы бирөөгө келген да, «Сенин ишиң эмне көчөдө жүргөн менен?» — деп, баягы жанындагы кишини урушуп берди да. Тажик тажикти. Тажик тажикти. А ушундай чоңдору ушундай адамдар эди да. «Ишиң эмне ону менен, көчөдө жүргөн адам менен?» — деп урушуп берди. Тойго келип кетти да деп койду да. Келип, тойго кирип чыгып кетти. Ошондой эди да, эл айтпайт эле. Анан бирок баары бир этият болгондуктан, mana shu мен өзүм көзүм менен көргөм, Мола Абсами дамыла велосипед менен келет эди. Коңшу айылда, бизде 3 километр. Келет, көчөдө. Ошо кире турган үйдө, мисалы, биздин үйгө кире турган болсо, көчөдө жат адамдар турган болсо, туура өтүп кете берет велосипед менен. Бир аздан кийин кайтып келет да, анан эч ким жок болсо, кирип келет да. Балдар да ошондой эле да, чыкканда аяк буякты карайт, эч ким жок болсо, чыгып, анан кете берет көчө менен, эч ким иши жок. Келгенде да ошондой этияттык менен ошентип жүрүшкөн да. Эми бирок закон бар эле да, мүмкүн эмес, баардыгы жашырынча ошентип. Эме, Молдо Шамшы бар го, Кабиттеги. Ошол Молдо менен бирге окуган экен. Мен Бишкекке, биз 92 бардык, кийин Дамла келип калды. «Кимде окугансың?» — дейт. «Молдо Кайнарда окугам», — десем, дейт. Экөө бирге жашаган экен дагы. Бирге жашаган. Таза мындай тамашалай берип, безер кылчу экен да Шамшы Дамланычы. Суроо берсем, «Бар, сен ошо Молдо Кайнардын шакиртисиңби? Ошонун бир жеринен чыгасың, бар, дамилеңден сурап ал. Сага эч качан жооп бербейм», — деп, мен сурама жооп бербейт да. Баягы жерде. Бирге турчу да. Анан эме дейт. Шамшы Дамла айтат. Бир күн, дейт, эми бизде Сүлүктүү шаарда орустар чечендер менен чогуу эметкен, орусчаны билет го бизде. Анан баратсак, дейт, Шамшы Дамла айтат. Молдо Кайнар Дамла экөөсү кетип аткан экен. Кетип атса, аркадан бир военный келип калыптыр, сигналды басты дейт, мотоцикл менен. Анан карады дагы дейт, бирдемке деди дейт, мен орусча түшүнбөйм дейт. Экөө түшүнбөй бирдемкелерди айтты дейт, анан кийин Молдо Кайнар таш менен урду эле, араң качып кутулду дейт баягы военный дейт. Анан «Не деди?» — деп сурасам дейт, «Сен эмне жолдон качпайсың?» — дейт экен. Баягы военныйчы. Десем, Молдо Кайнар: «Мен аркамда көзүм жок. Мен мына жакка карап кетип атамын. Алды жагымдан келип туруп сигнал бассаң, мен көрөт элем. Неге сен менин аркамдан келип алып, мага блатной болосуң?» — деп, анан экөөсү сөгүшүп кеткен экен, таш менен урду, «Жиндиге теңелбейин», — деди окшойт, качып кутулду дейт. «Сенин дамилаң ошондой, — дейт, — сен дагы ошонун бир жеринен чыгасың. Менен суроо, мен жооп бербейм», — деди. Такыр жооп бербейт эле да мен суроо берсем. Ошондой. Кийин ошентип ошо иштеп жүрдүк, анан балдарды да окутуп жүрдүк. Союз ыдыраган убакта, 91-жылы, Молдо Сабыр Дамыла эме, 90-жылы Молдо Сабыр Дамыла Бухарага барган. Ошо кээ бирөөлөрүнүн чакыруу менен барып, Бухарада Мир Араб медресеси иштеп калды да. Анан 91-жылы келип, бизди да жүргүлө деп ээрчитип калды. Кой десек болбойт, барабыз, иш бар. 91-жылы анан ошо Мир Араб медресесиге алып барды Молдо Сабыр Дамыла бизди, иштейсиңер деп. Барсак, анан директору көрүп, сурап көрүп, анан кабыл алды. Директор ким экен ошол убакта? Салахиддин деген дамыла. Бөкөлүк болот, азыр баары жаш эле, ошо биз тең эле. Анан Молла Ашыр дамыла барган, Бишкектеги Молла Ашыр. Молла Эшим барган, Молла Эшим кийинки жылы барды. Мухаммад Газы Сүлүктөлүк. Бул барган. Анан бир Шамсидин деген бала бар ана жакта. Халмиянда. Ошентип биз жети кыргыз элек да. Анан дамла алып барды. Ошол жерде анан насип эткен экен, Мир Араб медресесинде 2 жыл иштедик. Ал жерде ошо студенттер көп беле сиздер барганда, союз ыдырап баштаганда болсо? Союз ыдырап баштаган, эми көбөйүп аткан. Ошо биз барган жылы 250дөй бала. Бала бар эле. Кийинки жылы ошондой көп алды, 550 болду. Ошондо бүт СССРден келип атат да ал жерде студенттер баары. 15 республикадан. 15 республикадан келген азербайжандар бар, Россиядан татарлар бар. Ошондой. Тажикстан, Өзбекстан, баардыгынан бар. Казактар бар. Ошо 92-жылы 300 бала алып, 550 болду да балдар. Ошентип иштедик, анан 92-жыл, 93-жылы болгондо, анан дамыла «Кыргызстанга барабыз», — деди. Эми Кыргызстанга. Башында Өзбекстанга, Бухарага алып кетти. Эми Кыргызстанга барабыз деп, анан ошо баягы айтылып атпайбы көп немеңиздерде, Кыргызстанга, Бишкекке бул жактагы окуган балдарды алып барып таркатты го. Ошондо ошо Молдо Сабыр дамыланы ташып жүргөн машина менен мен болом. Бу жерде ташып, экөөбүз ошо чогултуп, баягы анан акчаларын, жол кирелерин берип, ошо жөнөткөн. Бирге болгон. Ошондо сиздер айылды аралап жыйнап жөнөткөн, барасың деп жөнөткөнсүздөр. Баягы даватчылар айткандай, ташкил кылган экенсиздер. Ташкил кылган да. Мен энди шофёрумун, дамыла кылып атат да баардыгын. Мен ээрчитип алып жүрөм да, машинам бар эле. Ошентип бир 200дөй бала жөнөтүлгөн да буяктан, Баткен. Баткен Лейлектен. Баткен Лейлек. Кадамжай. Кадамжайдан бери. 92-жылы каникулда келип, каникулда, жазда келип, анан ошол балдарды жөнөткөнбүз. Анан сентябрда дагы кайра Бухарага кеткенбиз ишке. Туугандар, ошо 93-жылдары Моло Сабырдан, Алла ыраазы болсун, кабырын Аллах таала нурдуу кылсын, 200гө жакын адамды Ибрахим Дамла экөө барып, ошону «Бар, кызмат кыл» деп айткан да эми. Ооба. Эми сен биякта жүрсөң, ким даават кылат деген да, барып түшүндүрүп. Ошентип жөнөткөн да ошо. Машалла. Барып, ал жерде дагы адамдары болгон. Барганда оларды бөлүштүрүп, бүт областтарга жөнөткөн да. Баягы Нарын, Ысык Көлгө чейин баардыгын. Талас, Таласка Чүй. чейин баардыгы барып, ошо көбү барган балдар көбү ошол жакта азыр калып кетти. Молла Икрам деген Сокулукта 25 жылдан бери имам болуп жүрөт. Ошол дагы ошондо бар, ошо бизде окуп жүргөн ошол убакта Икрам бул жерде. Исфарада. Окуп жүргөн. Кийин ошо барды, азыр ошол жерде чоң имам. Сокулукта. Сокулукта ошо калып кетти ошолор. Ошондор көп да дагы балдар. Калбаганы кайтып келди бир жылда. Анан ошол жерде 2 жыл иштедик. Анан кийин Бишкекке барабыз эми деди 93-жылы. Анан келип, каникулда буяка келип, сентябрда, августта Бишкекке кеттик. Бишкекке бардыңыздар. Бишкекке бардык. Мени анау Караколдо, Ысык Көлдө бир медресе ачылган экен. Татар мечиттеги медресеби? Ооба. ЦУМдун жанындагы. Татар мечиттин жанында. Азыр Мухтарулла мечити болуп калыптыр. Ошо мечит ал убакта жок эле, кийин ачылды. Ошондо ол мечит бар эле, спорт зал болуп турат эле да. Спорт зал болгон экен, клуб болгон экен. Клуб, бир жагы клуб, ошондой эле. Ошол жерде жүрдүк. Кийин мени ошол директори бизде Баткенден болот, Самаркандектен тааныш элек. Анан мен айттым: «Мени чакырып атат, бара берейин» десем, «Бара бер анда», — деди. Ошондо ким чакырып атат сизди? Ысык Көлдө директор молла Анарбай дейт эле. Бул жакта молла Кары дешет эди. Ал жерде аты молла Анарбай болгон экен. Кийин мен ошол жака барып, Караколдо анан бир жыл иштедим. 93-жылда. 93-жылдан 94кө чейин ошол жерде иштедим. Балдар көп беле анан, мисалы, аякта 500 адамга сабак берип, анан Караколго келсеңиз, ал жерде балдар аз болуп калбадыбы? Жок, ал жерде да бир 50-60 бала бар эле. 50-60 бала. Ошолорго сабак берип турдук. Анан, туугандар, ошол 93-жылдары Ибрахим Дамладан ким сабак алган болсо, бир комментарий жазып коюңуздар. А уже канча жыл болду бизге? Ошондо бир 40 жыл болуп калыптыр да. Ал жерде ошо көбү көлдүк балдар эди. Жети өгүздөн көп бала бар эди, анан Караколдун өзүнөн балдар бар эле. Ошолор бир экитеси жакшы эле окуп жүрөт эле, билбейм. Каныбек деген бар, Мээрим деген балдар болчу эле, билбейм, азыр. Көп жылдан бери көрө элекмин аларды. Олар кийин улантып жүргөнүн көрдүм да, Бишкекке келип дагы улантып атат эле. Кийин 94-жылы ошо окуш бүткөн убакта хажга бармакчы болуп калдык да. Бул молдолор, ошо молла Сабыр дамла баш болуп, Сираждин дамлалар, баардыгыбыз хажга бардык анан. Автобус менен? КамАЗ менен. КамАЗ менен бардыңыз да. КамАЗда хажга барып келип, анан келгенден кийин мен буякта калып кеттим, барбай койдум кайра. Ошондо КамАЗ кандай, бул үстү жабык бойдон кеткенсиздерби же? Үстү жабык, тент жапкан. Менен. Астыга неме, такта кагып, кровать кылган жай. Ошого жатып, астыга жүктөрдү тыгып, үстүдө немеге жатып, үстүнүн тенти бар эле эките КамАЗда. Канча киши баргансыздар? 36. Канча күндө жеткенсиздер дамла ошол убакта? Азыр эми Бул- 7 саат оор дейт го түз учканда. Неме, мындай болгон да, мен бир жеңил машинеге отуруп калгам. Бишкекте Темирхан деген ажыны билесизби? Ооба. Темирхан ажы кошулган бизге. Анан ол өзүнүн жеңил машинеси менен барам деген. А отурсак, айтты Темирхан, айтты дамлага, айтты: «Мага бир шопур керек да, — деди, — айдашыма», — деди. Мен отураттым, «Мына шопур», — дедим, аны көрсөтө койду. Мен айттым: «Жок, мен сиздер менен кетем», — десем, «Чогуу кетебиз», — деди. Баягы ошо КамАЗ, жеңил машина, «Чогуу кетебиз», — деди. Анда «Макул», — дедим. Макул дедим, анан. Жөнө жөнөгө келгенде КАМАЗдар жөнөп кете берди, атам дагы бар, алар кете берди. Биз калк, Темирхан баягы иши көбүрөөк адам экен, эрте жөнөйбүз деди, жетип алабыз артынан деди. 2 күн кийин калып кеттик, 2-3 күн эле кийин калып кеттик. Ошону менен КАМАЗга да жете албадык. Үч адам, бири Абдуллаев Дүйшөнбек деген бала бар, Дүйшөнали. Дүйшөн ажы. Дүйшөн ажы бар го, ошол шерик үчөөбүз. Алар тааныбайм, мен биринчи жолу көргөм, тааныбайм мен. Эмне машина сиздердики? 09 жеңил машина, жаңы алган. Лада. Лада. Анан ошону менен кеттик артынан. Биз барып кеч калдык жолдо. Иранга өтсөк, жете албайсыңар хажыга деди. 5 күн калыптыр, Иранга кирсек 5 күн калган, жете албайсыңар деди. Сиз эми тажикче сүйлөшүп атасыз алар менен. Тажикче сүйлөшө берем да, мен тажик мектеп окуганмын, ирандыктар бир туугандай эле сүйлөшө беребиз. Анан кандай кылабыз деп, баягы визабыз да жок да, берги Иордания менен Сирияга виза жок, ала элекпиз. Алар айткан, ошо Түркиядан алабыз деген. Анан биз үчөөбүз эле калып кеттик бирдекиде, четке чыгып көргөн эмес, виза экен, кантип тууралашын да билбейм эчтекени. Анан Иранга барып ойлонуп ойлонуп, ушул жерден самолет менен кетсек болбой бекен деп ойлонуп калдык дагы, анан сүрүштүрүп, ошо хажга жөнөтчү, мындайча айтканда, азыр биздики муфтиятыга бардым да, табып. Барып кирип, анан ошо бир чоңго жолуксам, акчаңар эле болсо жөнөтө беребиз деди, бар дедик. Ошентип аэропорттон энди көп иштер өтүп, барып ирандыктар менен Тегерандан самолетко чыктык үчөөбүз. Самолетко чыгып, анан бардык, бери КАМАЗдан мурда бардык. Насип, кечирээк чыгып мурда. Барып, биз экинчи күнү таваф кылып чыгып атсак, алар кирип бара жатпайбы. Машалла. Сурасак, эми келип атабыз деди. Ошентип алардан бир 2 күн мурун бардык. Ошентип анан насип кылгандан кийин хаж кылып келдик. Ошондон келгенден кийин мен бул айылда калып кеттим. Сиздер ошондо кайра Тегеранга келип, машинаны айдап келдиңиздер. Кайра Тегеранга самолет менен келип, ал машинабызды айдап келгенбиз. Машалла, Аллах буюрса ошол экен да, дамла. Ошондой. Чакырса барат экенсиздер да. Тажикстандан 92-жылы мен Бухарада жүргөнүмдө атамдар бияка көчүп келген, бул айылга, Кулундуга көчүп келип, бу жерде жашап аткан. Анан мен келип бул жерде калып кеттим. Бул жерде мен баягы балдарым да, жети балам бар, чоңоюп калышты. Бул жерде өзүм үйүм жок, бир эле үй сатып алышкан да атамдар, инилерим бар бул жерде. Анан калып, участок алып, анан ошо жай кылып, ушуну менен ошол жерде калып кеттик. Бул жердеги кылган ишим, 94-жылы бу жерде келип, мага мечит жаңы ачылган экен, ошол жылдары ачылды. Анан бу жерде аксакалдар мени имам кылабыз деп калышты. Өзү бир айылдын молдосу, имам бар, бирок мен келсем, мен башкача көрүнөм, имам бол деп калышты. Анан мен айттым: жок, мен имам болбойм, менин кесибим башка дедим. Эмне дедим, мен балдарды окутам дедим, мен мударис дедим, сабак берем, имамчылык кылбайм десем, болду ондо, балдар чогултуп беребиз деди. Балдар чогултуп беришти. Анан ушу мечитте балдарды жыйып, анан сабак бере баштадым. Биринчи четте 94-жылы күздө баштадык. Ошону менен бир 4-5 жыл жүрүп, 99-жылы анан бул медресени ачтык ушул жерге. Азыркы турган медресени. Ушул медресени 99-жылы 16-февралда күбөлүгүнү колго алдым Бишкекте алып, анан келип ушу медресени ачып, 99-, ошондон бери ушу медресени иштетип, ушул жерде отурабыз. Биринчи наркы мечитте сабак берип баштагансыз, анан бул медресе курулду. Анан медресе. Экөө жанаша эле экен да. Жанаша. Медресе, мечитти жакшы кылып оңдопсуздар азыр. Мечиттикини оңдодук жакшы. Азыр буюрса ошо мечитти дагы, алгачкы ошо 94-жылы башталган а сабак, ошо мечитти дагы көрсөтөт. Азыр мечит дагы сонун болуп, жакшы болуп бүткөн, медресе экөө бул жанаша. Дамла ошол 94-жылы ушул мечиттен баштаган экен. Кийин бул медресе бул жака салынып, бул мечит дагы чоңойтулган. Азыр жана көргөндөй, медреседе кыздар, балдар бул жакта экен, мечитте. Мечиттин экинчи кабатында бул жерде окушат экен, биринчи кабатында намаз. Экинчи кабатында балдар, жатаканасы бул жерде, капталында. А баягы 94-жылы баштаганда узун туурасы канча эле мечиттин? 20ге 30 эле. Ушул, бул ошонун ордуга эле түштү. Ошондой эле ордуга. Башынан эле чоң болгон экен. Бирок ал кичине да бою. Азыр эки этаж болду, мындай салынды да. Медреседе бир ошо өкмөттүн эле эски бир зданиясын алган элек. Ошондо да көп жыл иштедик. Бул да мана жаңы болуп калды, иншалла, буюруп. 2 жыл болду. Медресени да жаңылап алдык. Кайра куруп. Кайра куруп. Бул жерде Лейлектин жалпы дамылалары баягы ай сайын гаштеги уюштурчу эле, ошол жөнүндө дагы катышып калдыңызбы сиз? Ооба. Ошол жөнүндө айтып берсеңиз, канча дамыла, жалпы саны канчага чейин жеткен? Ошо бир жерге келип жүрсөм, анан молдолор, айныкса буларды неме кылуучу моло Кудайкул дамыл да. Кудай рахмат кылсын. Ошол киши көп кызыктар эле. Анан айтты, ушинтип чогулуп неме кылайлы деди, болуптур деп уюштуруп, ай сайын чогулат элек, бир ошо бир адам үйгө барып чакырат, ошонун үйгө барып, ошол жерде отуруп мукалима кылып, китептерди окуп, бир күн жатып, анан кетчү элек. Ошондо көбөйүшүп, бир 40тан ашып калган акырында. О бир видеосун чыгардыңыздар, молла Хабибулланын. Андаракта. Ошо акыркысы ошол болду да. Ошол кишиникиде чогулдук. Ошондо бир ошо 40тан ашып калган элек да. Демек, ошо башында молла Кудайкул дамла турган экен да, баарын уюштуруп, келгиле, сабакты окуюк, кайталайык деп. Уюштуруучу молла Кудайкул дамла Машалла. көбүнчө. Кийин андан кийин дагы 1-2 жыл токтоп калды. Кийин дагы молла Кудайкул айтып калды, дагы чогулабыз деди. Болуптур деп кийин дагы чогулдук. Эми андай көп эмес, бир 10-15 болуп, китеп окуй тургандар эле. Анда китеп окубай тургандар деле кошулуп беришкен. Мурдагысында. Мурдагысында көп эле адам. Кийин ошо окуй тургандар болуп, бир 10-15 чакты болдук. Муну дагы кече жакынга чейин эле ошо молла Кудайкул дамыл өзү жарабай калганга чейин эле уюштуруп жүрдү. Ошондо окуп жүрдүк бул жерде. Азыр энди аныбыз токтоп калды. Азыр мына Кулунду айылыдагы окуган балдарды баардыгынын башын чогултуп, 2 жумада бир жолу окуп, мукалима кылып турабыз дагы эле. Ошо Кулунду айылыныкын только ошо. Окуган балдар көп да. Бир ар жерде иштеп жүрөт. Ошолордун башын чогултуп, буларды уюштуруучу мен, Кудай кааласа. Ушундай кылайын деп баардыгын чогултуп, ошо 2 жумада бир жолу отуруп мукалима кылып атабыз. Ушу фикхти, акыйдаларды кайталатып, мурда окуган, окубагандары деле бар. Ошолорду кайталатып, ошентип отурабыз. Демек, азыр Жаткан молла жер. Кудайкул дамланын сабагын азыр сиз улантып баштапсыз да. Ошондой десе. Кудай кааласа, машалла. Азыр канча адам жалпы? Биздеби? Бул жерде окуп аткан 20дан ашат, 22би ошондой. 2 жумада бир жолу турасыздар. А бул медреседе жалпы канча окуучу окуйт? Медреседе азыркы убакта 160 окуучубуз бар. 160 окуучу. Жалаң эркек балдар? Жок, көпчүлүгү кыздар, аялдар. Кыздар көбүнчө, балдар көбүнчө же келип кетип окуйбу бул жерде? Бул жерде азыр ушул жерде кыздар жашайт. Алыстан келгендер ушул жерде турат, кыздар. Анан калганы айылдан келип окуп кете берет. Балдар да бар, балдар башка жерде турат, мечитте турат. Мечитте бөлмөлөр бар, ошол жерде турат. Балдар аз да, балдар аз болуп калды бизде негедир. Жакшы, Алла ыраазы болсун. Мына, туугандар, ошол айыл жерлерде динге кызмат кылып, ушу медресени түптөп, ушул жерде кармап турган дамлалардан Алла ыраазы болсун. Дамла, азыр анда ошол жаштарга кандай бир насаат айтат элеңиз? Мына камераны карап туруп, жаштарга бир насаат айтып койсоңуз. Бисмиллахи рахмани рахим. Эми жаштарга неме насаат айтабыз? Энди биз мусулман баласы болгонубуздан кийин ушу ислам динини үйрөнүшүбүз керек жаштыгыбыздан баштап. Ошон үчүн ошо илим алыш керек. Пайгамбарыбыздын хадиси бар. Талабул илми фаризатун ала кулли муслимин ва муслима деп. Ар бир мусулман баласы үчүн илим алыш фарз. Бул эми ошо дин илмине айтылат. Дин илмини алыш фарз. Бул мындай кээде бизде азыр жоголуп калды, буюрса жакшы. Баштап медресе ачып неме кылганыбызда кээ бир аталар келип, ата энелер келип сурайт эле да, бул жерде окуса кийин ким болот, ким болуп чыгат деп. Кайсы кесиптин ээси болот деген суроолор болгон да бизге түшүнбөстүктөн. Эми ошону айтып коеюн, бул кесиптик окуу жай эмес, диний. Биз ар бир мусулмандын рухуну тарбиялай турган, Алла Тааланын буйругун аткара турган илим. Бул ухравий илим деп айтылат, ухравий, акырет үчүн болуш керек. Ошон үчүн бул жерде ар бир мусулман ошо илимден алыш керек. Өзүгө фарзды, важиптарды аткарыш үчүн, Алланын буйругун аткарыш үчүн илим алышыбыз керек. Ал бул медресе окуп эле бир жерге имам болуш же бир башка бир кесиптин ээси болуш деген максат болбош керек да. Эми өзүңүздөр билесиздер, эми балдар үчүн айтылып атат. Ошо ар бир ошо жаштарды чакырып кетет да, ошо бир диний илимди алып калыш керек. Өзүгө чоң молдо болуш шарт эмес да, баардыгы ошо фарз болгон илимди алыш керек. Ошо Алла жаратканга ибадат кылыш үчүн керек болгон, зарыл болгон илимдерди ар бир мусулман баласы билиши шарт да. Ошон үчүн бул жерге келип ошо илим алыш керек. Илим алгандарга дагы экинчи нерсе адеп болуш керек. Илим илмука ва адабука хумал хислатани тасуду бихима дейт. Илим болуп, адеп болбосо да болбойт. Ошон үчүн адеп сабактарын жакшы үйрөнүш керек. Ошол жаштарды ошо илим алууга чакырабыз. Биздин насаатыбыз ошол. Илим жолу болгонубуздан кийин ошо айта турганыбыз эле ошол: илим алыш керек. Өзүгө көп болбосо да, ошо зарыл болгон илимдерди алыш ар бир мусулмандын милдети болот. Туугандар, бул жерде дамланын сөзүн айтпадыбы, баягы бизде илим экиге бөлүнөт да: фарзы айн, фарзы кифая деп. Фарзы айн деген намаз, орозо, зекет, анан баягы орусча айтмакчы, необходимый илимдерди ар бир адам билиш керек да. Мисалы, даарат, гусул, адал, арам деген нерселерди ошону сөзсүз үйрөнүш керек. Анан ары уланып кетиш, бул же фарзы кифая деп коет. Бул калганын бир айылдан бир адам чыкпаса, уже баары уже күнөөкөр болот деген сөз. Мисалы, бир айылдан бир врач чыкпаса, эл баары күнөөгө батат деген сөз. Мындайча айтканда, айн кифая дегенде 9-класска чейин окуш фарзы айн, андан ары кифая деген сөз да. Андан ары ошол жерде башка кесиптик лицейлерди тандайбы, башканы тандайбы деген. Дамла, Алла ыраазы болсун сизден. Анда бир дубаңызды бериңиз бизге. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллах, альхамдулиллахи раббил аламин, вал акибату лил муттакин. Ассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва алихи ва асхаби ажмаин. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم آتنا كل الخير وأعذنا من كل شر. Алла Таала мына ушу элибизге, журтубузга Алла Таала тынчтык, аманчылык берсин. Алла Таала ушу ислам диниге кубат берсин. Кыргызстандын өнүп өсүүсүнө Алла Таала жардам берсин. Алла Таала сиздердин да иштериңиздерге ийгилик берсин. Амин. Ана ушу бир жакшы иштерди аткарып атасыздар. Алла Таала сиздерден ыраазы болсун. Амин. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك.